Аткаруусу дурус болуунун шарты. Сиз аткарсаңыз бару ажылыкты. Сиз аткарсаңыз ошол эмне болот? Аткарганыңыз дурус болот, туура болот, сахих болот да кабыл болот. Ошон үчүн шарттары бар өзүнүн. Биринчиси 9 айтат да бул жерде. Биринчи ислам. Чүнү анан ихрам кийип алып, жана жокоруда айткандай аткардың кайра капыр болдуң не болду? Бузулду, все кетти ал. Экинчиси ихрам. Ихрам кийбесең дурус болбойт. Үчүнчүсү заман, убакыт. Убактыдан мурун барып алып, азыр барып туруп мен фарз аткарам десең болобу? Макан, орун, Мекке. Анан барып алып бир башка бир жерде мен ажылык кылам десең не экен? Жарабайт. Хоп, 5-нчи, 6-нчысы акыл жана ажырата билүү дейт. Тамиз, акылы болуш керек, анан ошол ибадатты не кыласың? Ажырата билиш керек. 7-нчиси амалдарды аткаруу. Ошол жерде буйрулган основной амалдарды эмне кылыш керек? Аткарыш керек. 8-нчиси жима кылбоо. Ал жерге барганда кылычты кынына салбаш керек. Кылычты кынына салбаш керек. Кылычты кынына салсаң, жанагы белгилүү күн бар да, ошол күнгө чейин салсаң, неме не болуп калат? Кийген ниет кылып алгандан кийин ошол ишти кылсаң, бузулуп калат ажылык. Түшүнүктүбү? 9-нчусу ошол ихрам байлаган жылы аткарышыңыз керек. Анан ихрамды кийдиңиз, ошол жылы аткарбай, кайра жылга аткара турган болсоңуз, ошол мурунку жылдын ажылыгы эмне болбой калат? Кабыл болбой калат акча.